Кыргызстандын муфтии Замир Жакиев COVID-19 коронавирус инфекциясына каршы эмдөөдөн өттү. Ал Синофарм Кытай вакцинасынын биринчи дозасын алды жана өзүн жакшы сезип жатат. Муфтий белгилегендей, акыркы учурларда ооругандардын саны көбөйүүдө. Ошондуктан бүгүнкү күндө коронавирус инфекциясына каршы эмдөө маселеси өтө актуалдуу. Азыркы учурда ааламдын бардыгынын башында турган ошо коронавирус илдети бүткүл ааламды кыйнап турган учур. Ошол учурларда биздин исламдын да көз карашы болуш керек. Ислам көз карашында ушундай оорулар пайда болуп, жайылып, адамзат айласын таппай калган учурларда ошол учурдагы медицина илиминин баягы акыркы чечимине таянып туруу иш кылат. Азыркы учурларда бул коронавирус ковиддин арылуунун бирден бир жолу бул вакцина сайдыруу деп дүйнөлүк медицина ушул учурларда жарыялап аткан учур. Муфтий менен бирге дин башкармалыктын өкүлдөрү аалымдар кеңеши дагы эмдөөдөн өтүштү. Белгилей кетсек, Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңеши COVID-19 илдетине каршы эмдөө боюнча фатва чыгарган. Коронавирусту алдын алуу максатында ыктыярдуу түрдө вакцина алууга кеңеш каршы эмес. Биз Кыргызстан мусулман дини башкармасы кечээ күнү аалымдар кеңеши менен биригип ушул вакцинация тууралуу бүткүл дүйнөлүк аалымдардын алдында кеңешинин фатваларга, өкүмдөргө таянып туруп, ушул вакцинацияны алганга биз ушу болот деген чечим чыгарды. Ошого мен ушул өзүмдүн баягыдай тилегим менен келип отурам вакцинация алгангачы. Анан бул пайгамбарыбыздын хадисте да бар, алайка либаданика хаккун дейт. Ошо сен өзүңдүн денеңди сактап калганга милдеттүүсүң дейт да. Фатвада белгиленгендей, саламаттыкты сактоо кызматкерлеринин пикири боюнча оорунун жайылуусун токтотуучу жалгыз ыкма бул адамдарды массалык түрдө эмдөөдөн өткөрүү болуп саналат. Инфекция жугуу коркунучуна кабылгандар үчүн оорунун алдын алуу ыкмаларын колдонуу кажет. Эмдөөнүн пайдасы менен зыяны медицина илимине таандык. Мындай учурда шариаттын өкүмү анын натыйжасына карап берилет. COVID-19 каршы эмдөөнүн зыяны жок деген тастыктоосу болсо, эмдөөгө исламда каршылык жок деп айтылат. Бардык ушундай ачуу таттуу күндөрдө бир мамлекетте жашап аткан учурларда ушундай кыйынчылыктан чогуу чыгалы деген ниет менен азыр ушул вакцина алганга мына диний кызматкерлер келип отурабыз. Бул жерде аалымдар кеңешинин төрагасы, биздин ардактуу аалымдар, муфтият кызматкерлери, биздин казыяттын кызматкерлери, Ислам университетинин чоң-чоң аалымдары ушу келип вакцинаны ушу алып биз элибизге дагы бир үлгү катары көрсөтөлү деген ниет менен келип отурабыз. Кудайым ушундай илдеттен баардыгыбызды аман эсен куткарсын деп Алла Тааладан тилемекчибиз. Коронавирус өнөкөт тоорусу бар кишилер үчүн кооптуу экени белгилүү болгон. Бардык өлкөлөргө өпкөсүнөн жабыркап жүргөндөрдү, жүрөк, кан тамыр, диабет илдети менен ооругандарды биринчилерден болуп эмдөөдөн өткөрүү сунушталууда. Бирок вакцина алуудан мурда милдеттүү түрдө дарыгерлерден кеңеш угуу зарыл. Баардын эле ойлору алыш керек деген туура келди, айткандан уктуңар, ушу оорубаган адам болбойт экен, айыкпаган оору болбойт экен. Эгерде ошо оорунун ээсин, себебин, дарысын туура тапса, азыркы учурда дарысы ушу алдын ала алышы ушу вакцинация болуп атат да. Бул жөнүндө өзүнүн ырааты менен кетип атат. Бизде кимге алганга болбойт, азыр жанакы өспүрүм балдарга 18 чыга элек. Анан жана сиз айткандай кош бойлуу балдарды эмизип аткан аялдарга. Эмдөөдөн өткөндөн кийин ошол күнү унаа башкарбай эле койгон туура. Дарыгерлер 1-2 күнгө алкоголдук ичимдиктерди ичпөөнү дагы эскертүүдө. Укол сайылган жерди тырмалаш керек жана суу тийгизбөө зарыл. Организм бир аз алсырай турганын эстен чыгарбоо керек дешет адистер. Бактыгүл Султанбек кызы жана Дил Абубакер уулу, ЛТР, Бишкек.